Жалпыңыздарга ассалому алейкум, Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер! Биз Араван районунун Төө Моюн айылдык аймагында чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта сиздерге дагы бир жакшы, мына, беш кашка өспүрүм келатат. Ушул тууралуу маалыматты беребиз. Абылаз менин жанымда туруп маалыматты берет экен. Абылаз, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Иштер жакшыбы, Абылаз? Жакшы, Аллага шүгүр. Бул чыгарылышта бул беш кашка экен, жаныбар. Эми кичине көрүүчүлөргө маалыматты берчи, бул кандай болду, породасы? Породасы дончак болот. Былтыр Россиядан келген. Дончак, Россиядан алып келингенби? Ооба. Жашы азыр 3 жашар. Бышты. Бышты. Азыр эми дене мүчөлөрүн дагы жакындатып, тааныштырып, мына бөлүшүп өтөбүз, туугандар. Мынага бурсаң, породасы, токтот эми. Порода дончак дедиң, э? Ооба. А уже мына дончак жалдарын эле суюк болуп айтып турат, дончак экени. Быштыбы жашы? Бышты. Төрт казыгы тазабы, мынандай колго жоош элеби? Колго жоош. Наракка бурсаң, соруларын жаш балдар эле карап минет тикелериң. Мынакей. Кличкасы Жаргактан. Кайманаты бар мунун. Ооба. Жаргак кайманатында экен. Мына. Эми былтыр келгенби кунан, 2 жашында? Ооба, былтыр келген. Жазга ошондо 4 жаш болуп калабы? Бурсаң барака, тишин дагы ачып көрүп коелу. Ошондо жазга 4 жаш болсо, мына кашкалары, туяктары, ишик эмелери жок, а ден соолугу жакшы. Таза. Тишин ачпайсыңбы, бир көрүп койбойлубу? Ана тиштери. Тиштери, аха. Болду. Ошондо бул дыйканчылык элеби? Дыйканчылык эле болчу. Минезди алып келинген. Ооба. Энчиге. Ооба. Ошо кичине акча керек болгондон сатууга чыгарып атабыз да. Акча керектигине байланыштуу сатылып атат. Мына жылоолачы, жылоосу жакшы окшойт жаныбардын, а. Дагы эми бул жаш нерсе экен, тарбияны бериш керек экен да, бою дагы өссө керек. Бою азыр канча чыгып калат? Бою бир 60тан жогору болсо керек. 60тын тегереги деп кое бербейлиби, 60, 65, а? Ооба. Плюс минусу менен 60. Токтоп тур эми. Мынандай сыныны көрүңүздөр, дончак издегендер. Бышты, мына, Төө Моюндан чыгып атат. Үстү кандай, үстү? Үстүлөр толо, өтө. Толобу? Адам ылгабайт. Адам ылгабайт. Буруп эме кыла бер. Энчи, мына бышты экен. Эми келгенде бир жыл болду бул. Качан минилип баштады эле? Кышта кичине минип кое берип койдук эле, ошодон бери турат да. Кышта минилген бойдон элеби? Буга дагы тарбия бериш керекпи ошондо же тарбиясы жетиштүү элеби, жолун таап калганбы? Тарбия болуш керек бугачы. Тарбиялаш керекпи? Ооба. Бияка айдап туруп, бияка бир жылоолобойсуңбу, баягы жылоолоп аттың эле, бир көрүп койбойлубу жылоосун дагы. Мынакей, жылоолосо, тарбияны берсе болчудай экен. Эми бул 3 жаш болгондон кийин дагы өспүрүм нерсе экен да, дагы келечек алдыда. Келечек алдыда, кудай кааласа. Эми баасына токтолбойлу, баасы канча экен дончактын? Дончак пыштынын баасыны. Өзү келгенде бизге кымбатыга келген эле. Жакшы акчага келген. Жакшы акчага келген. Мен ошого байланыштуу тикирегиге карап туруп 3,5 деп чыгарсак боло берсе керек деп атам да. 3,5 миң деп. Ооба. Агып кете бер, шап сатылбай. Кана, мына көрүп турасыздар, туугандар, баасы айтылды, экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Мына дончак болду, беш кашка. Бышты. Тарбияны берип аласыздар жаккан болсо, биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.